Ассалому алейкум, миллионерлерим! Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Бүгүн 2-апрель болуп калды, 2025-жыл, саат 9дан 10 мүнөт өттү. Жалал Абад областынын Ноокен району, банктардагы жана акча алмашуу жайдагы рубль, доллар, евро боюнча күнүмдөгүдөй маалыматтар беребиз. Сиздер дагы колдоп, бирден лайк басып койгула, ушул видео тарайт жана бизге мотивация кылган болосуздар. Жана бизди кайсы жерде көрүп жатканын жазып койгула. KIC банк доллар 86,60 болсо, евро 93,20, рубль 1,012ден алынууда. Россиядан Юнистрим система 12 цифра менен Ноке массада бир гана Евразиялык сактык банктан алсаңыздар болот. Бул жерде доллар 86,50 болсо, евро 93,30, рубль 1,010дон алынууда. Так, Бакай банк 1,010, Доскередо банк рубль 1,010, Оптима рубль 1,010, Айыл банк рубль 1,012, Банк Компаньон 1,010. Так, Магнит акча алмашуу жайда рубль 1,010, Элдик банкта рубль 1,012, сатылышы 1,03. Кызмат Эдил Мырзакулов, туугандар, лайктан бердирип койгула.